кечки жаңылыктар. Алып баруучулар Максат Жангазиев жана Жазгүл Мадинова. Юстиция министрлиги КСДПнын ээсин жана юридикалык дарегин алмаштырды. Коопсуз балдар, коопсуз шаар жана коопсуз келечек. Тоокен тармагындагы жемкорлук көрсөткүчтөр боюнча Кыргызстан 135-чи орунда. 5-чи каналдын түз эфиринде күндүн маанилүү жаңылыктары менен тааныштырууну баштайбыз. Саламатсыздарбы? Кутмандуу кушубак кечиңиздер менен. Юстиция министрлигинин маалымат базасындагы КСДП тууралуу маалыматты Алмазбек Атамбаевдин аты алынды. Ага ылайык партиянын жетекчиси катары Сагынбек Абдрахманов көрсөтүлгөн. Юридикалык жактардын электрондук маалымат базасында КСДПнын документине кирген өзгөртүүлөрдү партиянын жайгашкан жери Шабдан Баатыр көчөсү Эркиндик 45 дарегине алмаштырылды. Министрликтин басма сөз кызматы буга байланыштуу түшүндүрмө берди. Анда 5 апрелде Абдрахмановдон КСДПнын жетекчисин, саясий кеңештин курамын жана саясий партиянын жайгашкан жерин алмаштыруу маалымдама келип түшкөн айтылат. Юстиция министрлигинин сайтындагы КСДПнын маалыматтары өзгөргөнү боюнча бүгүн эки тарап тең маалымат жыйын курду. Партиянын жетекчиси катары көрсөтүлгөн Сагынбек Абдрахманов Атамбаев КСДП төрагалыгынан алынганын айтты. Ал эми Алмазбек Атамбаев башында турган КСДПчылар бул окуяны рейдерлик баскынчылык деп атады. КСДПга ээ болгусу келген эки тараптын пикирин кабарчыбыз угуп келди. Юстиция министрлигинин сайтында Кыргызстан социал-демократиялык партиясынын лидери катары көрсөтүлгөн Сагынбек Абдрахманов бүгүн маалымат жыйын уюштуруп, Алмазбек Атамбаевди КСДПнын лидери катары саясий ишмердүүлүгүн токтотууга чакырды. Бул талаптар аткарылбаса, КСДП Атамбаевди жоопко тартуу тууралуу өтүнүч менен күч түзүмдөрүнө кайрылууга аргасыз болорун айтты. Только төрөганы гана министр өткөрдүк. Төрөганы гана. Эми азыр печать алгандан кийин, жаңы печать жазгандан кийин, жаңы устав жазгандан кийин биз анын баарын кайра 3 апрелде Атамбаевсиз КСДП кыймылы Бишкекте жыйын өткөрүп, Кыргызстан социал-демократиялык партиясынын лидери катары Сагынбек Абдрахмановду дайындаган. Сагынбек Абдрахманов 2020 жылы боло турган парламенттик шайлоого КСДПны өзү баштап барарын айтты. Сотко чейин деген эле ой жок. Бирок ал киши өзү экс-президент болгондон кийин, көп жыл партияны жетектегенден кийин эми съездин чечимине ал киши баш ийиш керек. Ошондуктан мен ойлойм, биз обязательно шайлоого барабыз деп. Бул учурда өздөрүн КСДП партиясынын расмий жетекчилигинде эсептеген Алмазбек Атамбаевдин тарапташтары да жөн жатпай маалымат жыйын өткөрүштү. Анда Атамбаев жетектеген КСДПнын саясий кеңешинин мүчөлөрү катышып, алар аягына чейин күрөшөрүн айтышты. Ошондой эле КСДПны Абдрахмановдун өзүнүн атына каттатып алганы боюнча башкы прокуратурага кайрылышканын кабарлашты. КСДПны азыр укук талаадан түртүп чыгарып жатышат. Эгерде бизди ушу биз жөн эле партияны берип калып кол кушуруп отуруп калбайбыз. Биз аягына чейин күрөшөбүз. Биз партияны бербейбиз. Биз 2020 жылы ушул КСДП партиясы менен барабыз. Бул көрүнүштү Атамбаевдин тарапташтары рейдерлик баскынчылык деп атады. Ал эми Сагынбек Абдрахманов расмий партиянын жыйынында төрагалыктан алынса да жабышып жүрөт деп Атамбаевди күнөлөп жатат. Эки тарап тең сотко беребиз деп бирин бири коркутуп турган учур КСДПдагы абал мындан ары кандай болуп өзгөрөт убакыт көргөзөт. Кенжебай Саткан Алиев, Талас Аманбеков, 5-чи канал. Бүгүн апрель окуясынан кийин түзүлгөн коомдук бирикмелер маалымат жыйын куруп, саясий топторду тынчтыкка жана ынтымакка чакырды. Маалымат жыйынга апрель баатырлары, Айкүл Алатоо, апрель элем Кыргызстан коомдук бирикмелеринин өкүлдөрү жана жетекчилери келген. Алар саясий топтордун талаш тартышы көбүрөөк апрель революциясынан жабыркаган жана жакынын жоготкон адамдарга катуу тийип жатканын айтып, өлкөгө тынчтык жана биримдик керек экенин белгиледи. Мамлекетибизге, кыргыз элине тынчтык абадай керек болуп турган убакта ушундай бир жеке кызыкчылыктар үчүн кылынып жаткан бир чагымчыл иштер бизге абдан эле жат көрүнүп атат. КСДПдагы кырдаал боюнча теманы түз эфирдеги маек менен улантабыз. Бизде конокто саясий серепчи Айданбек Акматов жана жарандык активист Адил Турдукулов. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы. Биринчи суроо Айданбек мырза сизге болсун. Ошол жогоруда айтылгандай КСДП расмий түрдө Атамбаевден ажыратылды. Бул партияга байланышкан мындан кийинки кырдаал кандай болушу мүмкүн? Бул кырдаал эгерде биз юстиция министрлигинин расмий орган деп тааныган болсок, анда мындан аркы парламенттик шайлоого ушул Сагынбек Абдрахмановдун жетегинде КСДП партиясы катышууга мүмкүнчүлүк алат. Бирок эгерде Атамбаев тарап азыр башкы прокуратурага кайрылып, андан ары сотко кайрылып, сот тараптан кандайдыр бир чечимдер чыккан болсо, анда соттун чечимине ылайык мүмкүн Атамбаевдар катышуусу мүмкүн. Азыркы кездеги биздеги ушул бүтүм ушул азыркы кезде юстиция
министрлиги расмий түрдө Сагынбек Абдрахмановту КСДП-нын лидери деп тааныды. Ошондуктан азыркы кезде бул жагынан Абдрахмановта бир аз позициясы түзүк. Бирок эки тарап тең мындай алганда ушул КСДП-нын саясий кеңешинин бардык саясий кеңешинин мүчөлөрүн жыйындарга алып келип, мына кворум түзүлдү. Мына 10 адамда саясий кеңешибизде, мисалы үчүн 40 жакын мүчөсү бар. Ошонун ичинде мына 20-сынан ашуунун катышты. Ошону менен кворум болду. Мындай мыйзамдуу чечим кабыл алдык деп бир тараптагын жалпы элге мындай көрсөтө алган жок. Ошондуктан эки тараптын тең саясий кеңештин жыйыны чечими дегендери күмөн жараткан чоң бир маселе да. Рахмат, Адил Мырза, кийинки суроо сизге болсун. Негизи ушул учурда КСДПга байланышкан кырдаалды сиз кандай баалап жатасыз? Эми рейдерлик басым кеч эле башталган жок, бир жыл мурдан башталып азыркыга чейин уланып келе жатат. Сөзсүз түрдө ошол мыйзамдуулукту туу турган орган Адилет министрлигине орой түрдө, одоно түрдө мыйзамды бузуп жатат. Сөзсүз түрдө ошону жасаган Жаманкулов кылмыш ишине тартылат. Ошондуктан Атамбаевдагы башкы прокуратура бул боюнча арыз менен кайрылып жатат. Эгерде башкы прокуратурадагы муну эч кандай аракет жасабаса, аларга дагы жакын келечекте чара көрүлөт. Бул абдан кооптуу симптом, бир гана ошол КСДПга байланыштуу эмес. Анткени кайсы бир жарандын арызы боюнча кээ бир ошол бейөкмөт уюмдар болобу, партиялар болобу, аларды ошол рейдерлик жолу менен басып алууга бүт жол ачылды да. Эгерде ошол адамдар, мисалы уюмда турган адам кандайдыр бир ошол бийликке сын пикирин айтып койсо эле, ошону тартып алууга бүт мүмкүнчүлүктөр түзүлдү. Бул мурунку Акаев заманында да, Бакиев заманында да мындай нерсе болгон эмес болчу. Рахмат. Ушул эле ушул рейдерлик басып алуу деп атасыз. Ушуга Айданбек мырза, сиздин пикириңиз. Рейдерлик деп айтыш талаштуу маселе. Мен жана айткандай бул жерде эки тарап тең мындай ынанымдуу түрдө саясий кеңештердин мүчөлөрүн чогултуп, мына биз кворумду пайда кылдык, кворум бар деген мыйзамдуу чечимди эки тарап тең камсыз алган жок. Коомчулук экөөнү тең көргөн жок. Ошондуктан рейдерлик деген чоң маселе. Рейдерлик деген бул мындан мурдараак айтылган бир программада айтылгандай, рейдерлик деген мына вечерний Бишкекти Атамбаевдин доорунда тартып алганда болгон. Ал жерде бакыртып, чыңыртып туруп эле ушул газетаны Атамбаевдин ушул жакын жан жөкөрлөрү тартып алып, каалагандай калчап алып кетип жатышкан. Башка бизнес дагы мына Нариман Түлеевдин мүлкүн тартып алуу дагы кандай чоң иштер менен ушундай чоң рейдерлик мына ошол учурларда болгон. Айданбек мырза, ушуга эле улай суроо берели деп турабыз. Учурда бийликтеги КСДП анан оппозициядагы КСДП болуп бир эле партияны эки жээктен көрүп атабыз. Бул мамлекеттик саясатты өкмөттүн иш аракеттерин аксатпайбы? Эч кандай аксатпайт. Бул жерде үчкө бөлүнүп дагы калды десек болот. Булар бир Атамбаев тараптагы КСДП өзүнчө оппозициялык деп жарыялап, өзүнчө булар бир саясатын жүргүзүп жатат. Абдрахманов башындагы партиянын мүчөлөрү өзүнчө бир саясатын жүргүзүп жатат. Ошол эле учурда парламенттеги фракция, эң ири фракция, ушул өзүнчө алар кайсы тараны оппозиция деп Атамбаевге кеткен жок. Же болбосо колдоп тигил эмени колдоп, Сагынбек Абдрахмановду колдоп анын курултайына барган жок. Алар өзүнчө, ошондон үчкө бөлүнүшүп алып, булар эмне кыларын билбей КСДП азыр ушундай кыйспырга түшүп турган учуру. Кийинки суроо Адил мырза сизде болсун. Ушул эки тараптын бири бирине айыптоолору айтылып келген, азыр деле айтылып жатат. Бүгүн ушул КСДП саясий кризистен кантип чыга алат? Эми КСДП кеч эле түзүлүп калган жок. Ал ошол Кыргызстан көз карандысыздык калгандан баштап өз ишмердүүлүгүн жүргүзүп жатат. Керек болсо ошол Кыргызстан демократия аралчасы деп аталгандагы ошол КСДПнин өзүнүн салымы бар. Айданбек Байке айтып атат, ошол кворум болгон жок деп. Кворум болгон, 6 апрелде биздин 18 съезд өткөн болчу. Мурунку ошол саясий кеңешке кирген адамдардын ишмердүүлүгү токтотулуп, жаңы саясий кеңеш түзүлгөн. Биз ошол КСДП партиясы менен шайлоого барабыз. Эгерде бийлик мыйзамсыздыкты улантып, ошондой рейдерлик жолу менен партияны алып салса, бизде конституциялык укугубуз бар митинг пикет өткөзүү жана башка дагы бийликке карата нааразычылыкты өткөрүү. Ошо менен өз ишмердүүлүгүбүздү уланта беребиз.
Кийинки суроо Айданбек мырза сизден. Учурда бир партия эки тараптын талашында турат. Бул талаштардын арты сотко чейин дагы жетиши мүмкүн. Мына ушул 2020 жылы эки тарап тең КСДПнын алдында шайлоого баруу ниетин билдирди. Ушул талаштарды сот иштери күчөп кетсе эки тарап тең шайлоого катышуу конунан ажырап калбайбы? Ай, андай болушу мүмкүн эмес. Сөзсүз түрдө бир партия парламент шайлоого катышууга мүмкүнчүлүк алат. Бул ошол биздин органдарда катталган партия, ошол бөлүгү. Албетте соттошуу, генералдык башкы прокуратуранын иштери бар. Бул жерде ошол биздин мыйзамды сактаган органдар, соттор жана башкы прокуратура, адилет министрлиги мыйзам талаасында чечим кабыл алууга тийиш. Акыркы суроо ошол Адил мырзада болсун кайрадан. Бул партиянын келечеги кандай болушу мүмкүн эми? Алдыңкы убакыттарда кандай күтүлүшү мүмкүн келечек? Эми 30 жылдан бери ошол Кыргызстанда эң мындай эл менен тыгыз иштеген эки эле партия бар болушу керек. Бул Ата Мекен жана КСДП партиялары. Башка партиялар болсо мындай бизнес долбоор сыяктуу эле түзүлүп, ошол шайлоо алдында гана ишмердүүлүгүн улантып келген. Менин оюмча бир эле аксылыгы бар ошол КСДП менен Ата Мекен бир гана лидерге байланыштуу. Келечекте биз ошол коллегия түрүндө кандайдыр бир ошол бир гана лидерге байланбай, башка дагы мындай коллегиально чечкенге бир жол ачканга ошол нукта биз азыр ишмердүүлүгүбүздү улантып жатабыз. Рахмат. Урматтуу коноктор, бизде убакыт чектелүү. Убакыт болуп, бөлүп, өз ой пикириңиздер менен бөлүшкөнүңүздөр үчүн ыраазычылык билдиребиз. Биз болсо берүүбүздү улантабыз. Ал эми бизде студияда конокто саясий серепчи Айданбек Акматов жана жарандык активист Адил Турдукулов болду. Рахмат. Биз берүүбүз. Эми чет элдик кабарлардан. Португалиянын Мадейра аралында туристтер баратыган автобус кырсыкка кабылып, 30 адамдын өмүрү кыйылды. 27 адам жабыркаганы кабарланууда. Португалиянын президенти Марселу Ребелу де Соуздун айтымында курман болгондордун баары Германиянын жарандары. Кырсык шаршемби күнү кечинде болгон. 50 турист алып бараткан автобус жолдон чыгып кетип, турак жайдын үстүнө кулап түшкөн. Каза болгондордун дээрлик бардыгы 40-50 жаштагылар экени маалымдалды. Трагедияга байланыштуу аралдын бийлиги 3 күндүк аза күтүү жарыялады. Полициянын божомолуна ылайык, айдоочу жолдун бурулушунан автобусту башкара албай калган. Ошондой эле тормоз иштебей калган болушу мүмкүн деген дагы версиялар каралып жатат. Пакистандын түштүк батышындагы жолдо белгисиз адамдардын автобуска кол салуусунан 14 жүргүнчү мерт болду. Расмий бийликтин жана маалымат каражаттарынын кабарына караганда, согушкерлер Карачиден Гвадрага бара жаткан автобустун жүргүнчүлөрүн адегенде жерге түшүрүп, документтерин текшерген. Ошондон кийин арасынан тандап өлтүрө баштаган. Алар бул кадамга эмне үчүн барганы белгисиз жана чабуул үчүн эч бир топ жоопкерчилик ала элек. Белуджистан аймагында улуттук же диний азыкчылыктарды бутага алган куралдуу топтор жана ислам согушкерлери бар. Украинада террордук чабуул уюштурууга шектелип кармалгандардын экөөнүн Кыргызстандын паспорттору табылды. Кыргыз паспорту менен кармалган шектүүнүн биринчиси 1983 жылы туулган Ламака Алексей Камаричевге 2015 жылдын 29 октябрында паспорт берилгени көрсөтүлгөн. Экинчиси 1990 жылы туулган Кирик Руслан Зортовго 2016 жылдын 17 ноябрында берилгени көрсөтүлгөн. Суракталардын бири паспортторду Москвадан алышканын айткан. 17 апрелде Украина коопсуздук кызматы өлкө аймагында террордук чабуул уюштурмакчы болгон 7 кишинин кармалганын билдирген. Маалыматтарга караганда 7-нүн бири 1978 жылкы Орусиянын жараны Камаричев Алексей экени такталган. Ал 4 апрелде Киевте чалгын офицеринин машинасынын жанында бомбага жарылып, жарадар абалында колго түшүрүлгөн. Атайын кызматтын башчысы жарылма зат шектүү Камаричев орнотуп жатканда от алып кеткенин белгиледи. Ал арада мамлекеттик каттоо кызматынын басма сөз кызматы Украинада террордук чабуул уюштуруу үчүн шектүү катары кармалгандардан табылган Кыргызстандын жалпы жарандык паспорттору жасалма экенин билдирди. Маалыматка ылайык, паспорттордо көрсөтүлгөн жеке идентификациялык номерлер каттоо кызматынын системасынан табылган эмес. Ошондой эле мындай пиндер жок болуп чыккан. Ал эми паспорттун серия номерлерин текшергенде бул номерлер менен чындап эле паспорттор берилгени аныкталган. Паспорттун бири такыр эле жараксыз деп чыккан, экинчиси аял кишиге берилген. Бирок ал 2015 жылы паспортун Орусияда жоготуп жиберген. Акыркы маалыматтарга караганда ал аял азыр Кыргызстанда. Каттоо кызматы буга таянып табылган паспорттор жасалма деп эсептейт.
экстремизм жана террорчулук маселеси дүйнөдө коомдун абалын негизги көйгөйү. Мындай агымдардын азгырыгына азгырылып, Сириядагы согушка чейин барган кыргызстандыктар да бар. Бүгүн Кыргыз мамлекеттик техникалык университетинде студенттерге бул багытта түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Анда террорчулук жана диний экстремизм туурасында маалыматтар берилди. Иш-чарага окуу жайдын окутуучулары жана студенттер катышты. Адистердин айтымында мындай иш-чаралар жыл сайын өткөрүлүп, жакшы жыйынтыктарды көрсөтүп келет. Биздин администрациянын өкүлдөрү, биздин кураторлор, замдекандар жана биздин студенттин активдери чогулду. Дагы укук коргоо органдарынын өкүлдөрү келип, ушу биздин студенттерге туура багытта көп нерселерди айтып берди. Себеп дегенде бүгүнкү күндө бул экстремизм, терроризм деген өзүбүз билгендей эле актуалдуу тема. Чүй облусунун Жайыл райондук ички иштер бөлүмүнүн ыкчам иштөө бөлүмүнүн башчысынын орун басары 40 000 сом пара менен кармалды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин басма сөз кызматы кабарлады. Маалымат караганда ал кылмыштар менен жоруктардын бирдиктүү реестрине катталган, сотко чейинки өндүрүштө оң чечим чыгарууга убада берип, Жайыл райондук жол коопсуздук бөлүмүнүн инспекторунан 5 000 доллар талап кылган. Бул сумманын 40 000 сомун алып жаткан жеринен колго түшкөн. Бул иш кылмыштар менен жоруктардын бирдиктүү реестрине катталды. Ал УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Учурда атайын кызматтын башкы тергөө башкармалыгы тарабынан тиешелүү ыкчам тергөө иштери жүрүп жатат. Кызыл Кыяда 30 жыл мурун башталган мектептин курулушу бүтө элек. Бул тууралуу Жогорку Кеңештин жыйынында депутат Зиядин Жамалдинов билдирди. Ал Кызыл Кыя шаарынан Бам кичи районундагы мектеп курулушу башталып, токтоп калгандыгы боюнча жергиликтүү тургундардын кайрылуусун өкмөткө жиберди. Депутат мындан тышкары Бишкекте Токтогул Исанов көчөлөрүнүн кесилишиндеги бала бакчанын имаратын 1 май райондук сотуна берилишине нааразычылыгын билдирип, бакчанын имаратын кайра балдарга кайтарып берүүнү талап кылды. Эми уят кылыш, 30 жылдан бери башталган мектеп бүтпөсөчү. Экинчи маселе, могу Бишкек шаарында ушул жашоочулар кайрылды. Бул Исанов Токтогул көчөсүндө бала бакчаны имаратыны 1 май райондук сотуна берип коюптур. Демек 1 май райондук соту ушул Исанов Токтогул көчөсүндөгү үйлөрдүн ортосунда бала бакчанын ордуна барыптыр да. Эми баарыбызга белгилүү болгондой, бул 1 май районунун сотто кандай бир чыр чатактуу маселелер каралат да. Ошондуктан бул жердеги жашоочулар азыр кайрылып жатат ушул башка жака жылдыруу боюнчачы. Өткөн жылы өлкөдө балдар катышкан 977 жол кырсыгы катталып 62 өспүрүм каза болгон. Быйыл жыл башынан бери Борбор калада жаш балдар катышкан 117 жол кырсыгы катталып, анда 3 мектеп окуучусу каза болгон. Мында окуялар коомчулукта балдардын коопсуздугу жаатында коркунуч жаратып келет. Мындан улам Бишкек шаардык жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы мектеп окуучулары үчүн атайын профилактикалык акция өткөрдү. Теманы кабарчы улантат. Борбор калада жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо боюнча башкы башкармалык балдарга жолдо жүрүүнүн эрежелерин үйрөттү. Балдар катышкан жол кырсыктарын алдын алууга багытталган иш-чара жыл сайын өтүп келет. Анда окуучуларга кызматкерлер жол эрежесин сактап, этият болуунун жол жоболорун көрсөтөт. Биздин шаардык жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгы тарабынан жаш өспүрүмдөр катышкан жол кырсыктарынын санын азайтуу максатында, болтурбоо максатында мындай профилактикалык иш-чаралар уюштурулуп өткөрүлүп турат. Биздин шаардын аймагында ар бир мектепте жол коопсуздугун камсыздоо жаш өспүрүмдөрдүн отрядтары бар. Ошо отрядтардын күчү менен биз мектептерде баштачы класстардын окуучуларына жолдо жүрүү эрежелерин үйрөтүү чогуу иш алып барабыз. Мына келип бир машина токтоду. Өтөтөбүз жолду. Эч жака алаксабайбыз. Сол жакты биринчи, сол жакты карайбыз. Машина жокпу? Жолдун ортосуна жете бербей, оң жак бетке көңүл бурабыз. Машина өтө алыс болуш керек. Келечектин коопсуздугу, балдардын коопсуздугу деп аталган бул акцияда жол инспекторлору балдарга, маршруттук айдоочуларга да жол эрежелерин үйрөтүшөт. Айдоочулардын айтымында мектеп окуучулары көпчүлүк учурда жол эрежелерин биле бербейт. Ошондуктан анын кесепети кайгылуу окуялар менен аяктаган учурлар бар. Балдарга жардам көп эле беребиз. Эми шаар жери болуп, коомдук жай болгондон кийин балдар менен иштешебиз. Шаар жеринде мектеп көп. Балдарга болушунча немесин түшкөндө
кандай түшүш керек, машинанын тозгонунда кайсы жерден тозуш керек. Бир гана аялдамадан тозгула деп айтабыз. Окуучулардын жол эрежесин билбегендиги биринчи кезекте алардын өмүрү жана саламаттыгы үчүн коркунуч жаратат. Эгер өспүрүмдөр өз учурунда бул жаатта тийиштүү маалыматтар менен камсыздалып турса, жолдон жабыр тарткан балдардын саны кескин кыскармак. Мектепте начальный класстарда ОБЖ сабагы өтөт. Ал жакта балдарга жол эрежелер боюнча айтып беришет. Анан кийин 7-нчи класстан баштап инспектор келип бизге айтып берет. 2019 жылдын башынан бери Борбор калада жалпысынан балдар катышкан 117 жол кырсыгы болуп, андан 3 мектеп окуучусу каза болгон. Кырсыктарда 137 жаш өспүрүм арканда жаракат алган. Айтолкун Апяева, Бакыт Кошалиев, 5-чи канал. Кыргызстандын Тоокен тармагындагы коррупциялык тоокелчиликтер иликтенип, анын алдын алуу иш-чаралары жүргүзүлөт. Бул иш менен эл аралык Transparency International уюму алектенет. Бүгүн аталган уюм тарабынан уюштурулган терек үстөлдө өлкөнүн экономикасынын 1-1 кирешелүү тармагы болуп эсептелген Тоокен тармагындагы көйгөйлөр, кенди иштетүүгө берилген лицензияларды максаттуу пайдалануу жана инвесторлор менен жергиликтүү тургундардын ортосундагы чыр-чатактардын алдын алуу сыяктуу маселелер талкууланды. Тоокен тармагы өлкөнүн экономикасын өргө сүйрөй турган тармак экени талашсыз. Анын үстүндө биз жашаган жердин астында Менделеевдин таблицасындагы элементтердин бардыгы көмүлүп жатканы көп эле айтылып жүрөт. Анан эмнеге биз башка өлкөлөрдөй болуп кең байлыктарыбызды казып эле бакубат жашабайбыз деген аргасыз суроо туулат. Себеби бир эле: Кыргызстандын Тоокен тармагы коррупцияга белчесинен баткан. Коопсуздук кеңешинин акыркы жыйынында айтылган маалыматтарга таянсак, 2009 жылдан 2018 жылга чейин Тоокен тармагын жетектеген 5 чиновник иш козголгон. Андан сырткары Тоокен тармагы боюнча 74 кылмыш иши козголуп, жалпы чыгымдын көлөмү 1 миллиард сомдон ашкан. Мына ушул нерсенин баарын иликтеп, коррупциялык тоокелчиликтерди алдын алуу максатында Transparency International эл аралык уюму Кыргызстанда өз ишин баштады. Бүгүнкү биздин иш чарабыз коррупция тоокелчиликтерин аныктоого багытталган изилдөөнүн бетачарына арналган болчу. Бул изилдөө ген өндүрүү туруктуу өнүгүү үчүн деген программанын алкагында жүрөт. Бул программанын эки фазасы бар. Азыр Кыргызстанда биринчи фазасы ишке кирип атат. Мына биринчи фазасында биз изилдөөнү жүргүзөбүз. Мына экинчи фазасында биз ошо изилдөөнүн натыйжасында табылган коррупциялык тоокелчиликтер менен күрөшүү жолдорун аныктап чыгып, ошол жолдорду ишке ашырууга аракет жасайбыз. Transparency International эл аралык уюму уюштурган тегерек столго өкмөттүн алдындагы өнөр жай, энергетика жана жер казынасын пайдалануу мамлекеттик комитетинин төрагасы Эмил Осмонбетов, бейөкмөт уюмдардын өкүлдөрү жана жарандык активисттер катышышты. Талкуу учурунда Тоокен тармагына байланыштуу көптөгөн маселелер көтөрүлдү. Эң негизгиси, бул Тоокен тармагында жаңы мыйзамдар деле кабыл алынды. Ошол мыйзамдар кабыл алганда баары эле баягы жакшы кабыл алына бербейт экен. Бүт бар эле баягы зымга тизгендей түз болбойт экен. Анан ортодон жанагындай пробелдер болуп атат. Ошол эле лицензиялар боюнча, ошолорду бирөөнүн алып сатуу үйү боюнча жолдору калып атат. Бул жерде жанагы лицензияны алып аткан соң бул бүт эмелери каралыш керек болуп атат да, жанагындай санкциондой санкциялар каралыш керек. Мисалы деген убагында сатып алып ошол лицензияны иштетпесең элге, анан биздин өкмөткө тилемизип жүрө берген болбойт. Ал убагында ошол экени иштетиш керек. Лицензия демекчи, эгемендүүлүк алган жылдардан бери кең байлыктарды иштетүүгө 2071 лицензия кагазы берилген. Бирок 2017-2018 жылдын ичинде эле 444 лицензиянын ээси алмашкан. Бул лицензиялардын көпчүлүгү колдон колго өтүп, банктарга күрөөгө коюлуп, соода биржаларында сатыкка коюлуп кетип жатат деген сөз. Коопсуздук кеңешинде өлкө башчысы ушул учурга чейин кең байлыктарды иштетүүгө берилген лицензиянын бардыгын инвентаризациялап чыгуу тапшырмасын берген эле. Бүгүнкү күндө инвентаризация өсү жалпысынан бүттү, бирок бүгүнкү күндө анализде где-то 2-3 жуманын ичинде бул жыйынтыгын чыгарабыз. Талкуунун жүрүшүндө инвесторлор тарабынан казылып жаткан кең байлыктардагы Кыргызстандын үлүшү, кум төр, жер үй маселелери жана инвесторлор менен жергиликтүү тургундардын ортосундагы чыр-чатактар тууралуу дагы кеп болду. Келип атасыңбы, иштеп атасың, биздин жер биздин огород, биздин өкмөткө ушунча баягы үлүштү бөлүп коюш керек. Анан калганын уже соодалашып сатыш керек дегенимде.
Анан жана ошол экинде эле алар иштеп келгенде, ишке салганда аларды жаңгыз эле ошол жердеги жергиликтүү эл менен жаңгыз калтырып койбой. Ошол жерде өкмөт да келип, ошол эки түшүнүк жүргүзүп, мына бизге момча түшүп атат, силерге мындай өнүгү бияк тарабынан болуп атат дегендерди айтып көрсөтүп турса, анан эл деле кандай жакшылык болот, эмнеге иштебей койбойт. Transparency International эл аралык уюмунун токен тармагы туруктуу өнүгүү үчүн программасы Армения, Австралия, Канада, Түштүк Африка сыяктуу 18 өлкөдө ийгиликтүү иштеген. 2019 жылы бул программа Аргентина, Мадагаскар, Гана, Мексика жана Кыргызстандын токен тармагын иликтей баштайт. Болот Абдыжапаров, Тилек Асхатбеков, 5-чи канал. Сиздер 5-чи каналда жаңылыктардын кечке чыгарылышы менен таанышып жатасыздар. Эми берүүбүздүн 2-чи бөлүгүнө өтөлү. Премьер-министр Чукул медицина борборунун автоматташтырылган башкаруу тутуму менен таанышат. Бир алкак, бир жол долбоору, Кыргыз-Кытай мамилеси. Кайрымдуу бололу, кол сунала рубрикасы. Жергиликтүү кабарларды улантабыз. Премьер-министр Мухаммедкалай Абылгазиев Бишкек шаарынын Чукул медицина борборунун автоматташтырылган башкаруу тутумунун иши менен таанышты. Өткөн жылдын декабрь айында автоматташтырылган бул система дарыгерлердин жумушунун сапатын жогорулатуу максатын көздөйт. Автоматташтырылган тутум аркылуу жарандар уюлдук тиркеме менен тез жардам чакыртууга мүмкүнчүлүк бар. Бишкек шаарындагы тез жардам бөлүмдөрүндө старт алган бул долбоор демирчи табылса, жакынкы күндөрү Ошто, Караколдо жана Чолпон Атада ишке кирет. Ошондой эле ушул жылдын сентябрь айынан тарта өлкөбүздөгү дарыгерлердин жана мугалимдердин айлык акысы да көтөрүлөт. Саламаттык сактоо системасына көңүл бөлүп, ошо реформаны акырындан кылып атканыбызды, жасап атканыбызды, баштаганыбызды көргөзүп атат да. Азыр эми айлыктарды карасак, анан азыркы эң биринчи ушу адамдардын ден соолугу деп тез арада тез жардам келиш керек. Тез жардам ошон үчүн аталган да. Тез жардам деп турабы. 3 сааттан кийин келсе же эне аял киши төрөп койгон болот. Аял киши жанагындай приступ болуп жүрөгүнөн же бир жерден кармаса жанагындай оор кырсыктарга учурайт. Мунун баары тең биз кайра куруп чыгышыбыз керек. Кытай эл республикасы Кыргызстан тарапты бир алкак бир жол долбоору боюнча мегафорумга чакырды. Кытай лидери Си Цзиньпин тарабынан сунушталган бул долбоор эмгек жана кооперациянын аймактык бөлүштүрүлүшүнө жол ачат. Ошондой эле эл аралык бизнес жана инвестицияларга, соода жана тейлөөнү өнүктүрүүгө катышууга шарт түзөт. Аны менен катар жаңы жумуш орундарын түзүү үчүн жаңы мүмкүнчүлүктөрдү берет. Бул тууралуу атайын изилдөөлөрдү жүргүзүп келе жаткан талдоочулар бүгүнкү жыйында белгиледи. Кененирээк кабарчыбыз кеп калат. Бир алкак бир жол долбоору Борбор Азия өлкөлөрү анын ичинде Кыргыз Республикасы үчүн деңизге чыгууга мүмкүнчүлүк берет. Анын алкагында жогорку технологиялуу логистикалык борборлорду куруу жана биргелешкен электрондук сооданы өнүктүрүү келечеги бар. Электрондук коммерция кичи жана орто бизнести өнүктүрүүгө жол ачат. Бул чакан экономикага ээ болгон өлкөлөр үчүн абдан маанилүү. Ошондуктан бул долбоорго кошулууга кыргыз өкмөтү да кызыктар болууга тийиш дейт талдоочулар. Биздин өкмөтүбүз тез арада ушул болгон анча мынча суроолорду тез чечкенге аракет кылып ушул проектке тезирээк кошулуш керек. Болбосо бул жол Кыргызстандан эмес башка мамлекеттерден кетип калышы мүмкүн. Эгерде бул мега чоң жол башка мамлекеттерден келип кетип калса биз баягы таштап салдан айылга окшоп калабыз. Заманбап дүйнө тереңдетилген трансформация мезгилин башынан өткөрүүдө. Жасалма интеллект, аналитик технологиялар жана компьютердик программаларга жараша адамзаты жаңы дармекти ойлоп таап, соода операциясын ишке ашырып, татаал маселелерди чечүүдө. Ал эми аталган долбоордун негизинде Кыргызстан аркылуу өтүүчү темир жол куруу демилгеси да сунушталууда. В этом проекте долбоордогу темир жол боюнча белгиленген маселе Кыргызстан үчүн маанилүү. Аны менен катар коңшу өлкөлөрдүн, маселен казак, орус тараптардын долбоорго кызыгуусун эске алуу зарыл. Бирок бул жол саясатындагы долбоорго кошулбаш керек дегенди туюнтпайт. Через Кыргызстан в западном направлении. Кытайдан Кыргызстандын аймагы аркылуу Европага өтүүчү жибек жолу бул оптикалык обого берүү линиясын кеңейтүүгө шарт түзөт. Эгерде линия Кыргызстан аркылуу өтсө, Гонконгдон жана Шанхайдан Римге, Будапештке, Прагага, Мадридке чейин берүүлөрдүн ылдамдыгы ондогон эсеге өсүшү мүмкүн. Жаңы жибек жолунун алкагында Кыргызстан, Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун куруу долбоорун колдойт. Аны менен катар ар тарабын кароодо зарыл дейт жыйындын катышуучулары. Кыргызстанда өнүккөн биздин мисалы айыл чарба
тармагыбыз бар, туризм тармагыбыз бар. Ошол эле соода тармагы, мисалы, Дордой базары Кытай менен жакшы иштеп, ошо мисал катары болушу мүмкүн. Ушул тармактарды азыр кантип Кыргызстан ушул долбоорго кошуп, ошолдон кандай пайда ала турганын бүгүнкү биздин төрөк столубузда сүйлөшүп жатабыз. Аталган долбоор ишке ашырылуусу багытында жыл сайын Кытай Республикасында чоң деңгээлдеги соода боюнча эл аралык форум өткөрүлүп келет. Бул жылы да апрель айынын аягына белгиленген чоң жыйынга 100 жакын мамлекет катышуусу күтүлүүдө. Ага Кыргызстан да расмий түрдө чакырылган. Айтынук Султанова, Кудрат Ташмурзаев, 5-чи канал. Башка кабарлардан, бүгүн Бишкектеги номер 78-чи мектеп гимназиясында билим, өнөр, ынтымак менен келечекти курабыз деген темада маданий иш-чара болду. Уюштуруучулар окуучуларды улуттук баалуулуктар, маданий мурастар менен суугарууну максат кылышкан. Эки баскычта өткөн маданий кечеде балдар комузда кол ойнотуп, ырырдап, бий бийлеп, түркүн өнөрүн көрсөтүштү. Иш-чарага шаардык кеңештин депутаттары, шаар бийлигинин өкүлдөрү жана ата-энелер катышты. Бирген улуттар уюмунун калкты жайгаштыруу фондунун өкүлдөрү, фонд Роза Отунбаева демир келүү фонду, балдарды коргоо фонду бизде бүгүндө баардык конуштарда ынтымактуу конуштар деген абдан көп проекттер иштеп атат. Кол суналы берүүбүздүн чыгармачыл тобу бүгүнкү чыгарылышта Бишкек шаарынын тургуну, 3 баланын атасы 36 жаштагы Алмаз Усубалиевдин ден соолугунан кабар алып кайтты. Ага учурда чет өлкөдөн операция жасалышы керек, бирок буга чоң суммада акча каражаты керектелет. Ал эми үй бүлөсүндө мындай каражат жетишпегендиктен каарманыбыз кайрымдуу инсандардан жардам сурайт. Март айында состоянием жамбулна. Она срочно кайта анализдерди тапшырсам, креатин көбөйүп кетип, ошону тазалаш керек болуп калды. Врачтар айтты, гемодиализге бар деп. Азыр биздин семейный бюджет ушул гемодиализге эле кетип баратат. Ошону гемодиализди бүгүн 3-чү процедурасын алдым. Терезден болуп атат. Ар бир процедура 5400 сом. 4 саат. Ошондо средний жумасына 3 жолу жатат экенмин. Это постоянно жасаш керек аны. Врачтардын рекомендациясы боюнча мага пересадка керек болуп атат. Пересадка кымбат операция бизде жасалбайт. Жасала баштады башынан, бирок чет мамлекетте көптөн бери жасалып жүрөт. Ошон үчүн биз азыр караштырып атканбыз. Бирок менин донорум бирөө эле. Бул менин иним. Анын ткандары менен совпадение болбой калышы мүмкүн экен. Ошол үчүн биз донорду дагы караштырып атабыз. Ал дагы дополнительный акча. Ошол үчүн ушундай сумманы белгиледик. Акчага жараша болот экен. Турциядан жасатсам $40,000 дын тегерин. Биздин семейный бюджет ушул гемодиализ процедурасына эле кетип атат. Ошол акчаны эконом кылып счетко акча чогулуп калса, биз эртерээк операцияны баштайт элек. Ушу мен мекендештеримен суранат элем, кимде колунан келсе. 10 майда концерт белгиленип атат. Ошого концертке келип, кайрымдуулукка жардам берип коюңуздар деп суранат элем. Мен билем азыркы учурда биздин мамлекетте көп эле киши кыйналып жүрөт. Бирок баарыбыз чогулуп, бир ынтымакта болуп жардам берсеңиздер, мен абдан ыраазы болуп турам. Рахмат. Өзүңөрдү карап, үй бүлөңөр менен ден соолукта болгула.
Бүгүнкү кечте негизги маалыматтар өзөгү мына ушул окуялар түздү. Ушул жана башка кабарлар менен биздин каналдын интернеттеги баракчаларынан дагы таныша аласыздар. Ал эми азыр эфирде адаттагыдай эле Нарын Айыптын кеп ошондо берүүсү улантат. Ага, бүгүн кайсы тема боюнча кеп козгонтасыз? ӨСДПК бүгүнкү күндүн баатыры болуп атпайбы? Анын ичинде негизги өзү кайсында болот эми? Эми Атамбаев өзү мурда башкалар кандай мамиле кылса, азыркы аны жок кылып аткандар ошондой мамиле менен аны мындай таптакыр саясий сахнадан таптакыр түшүрүп койгонго аракет кылып атышат да. Анда сизге тунук эфир каалайлы. Рахмат, рахмат. Биз бүгүнчө ушуну менен коштошобуз. Саламатта калыңыздар. Кечиңиздер көңүл улансын, кайрадан амандашканча. Thank you.